Ого, достор, кандайсыздар, тынчсыздарбы? Достор, бул Кайрагач, бул Сузактын Кайрагачы. Мына, Жалал Абадтан Сузакка кеткен жолдо ушундай Мадмар Ата комплекси бар, баардыгыбызга белгилүү болгон белгилүү мантыкананын алдында. Бул жерде сиздерге айтайын деген, мына, качелялер сатылат. Мына, баардыгы сапаттуу жана өтө мынандай сонун жасалган сөрүлөр, качелялар, анан дагы көптөгөн стол, стулдар, ушундай эмеректер сатылат. Достор, азыр мен силерди ушул жердин сатуучусу, ээси менен маек куруп, сиздерге ушундай маалымат берем. Бастык анда. Ого, достор, карагыла, мына, ажайып сөрү, искусство өзүнчө, мындай улуттук оймолор менен мына безетилген. Мына, карагыла, өтө ажайып экен. Мунун акчасы полный ушул жасап берүүсү менен 280 000 сом дейт. Эгер ушундай сатылса, ана киши түшүп берет экен. Дагы мынандай сөрүлөр бар бул жерде. Достор, азыр ээсини таба албай атабыз. Ээси азыр клиенттерге кызмат көрсөтүп атат, ошого биз өзүбүз алып көрсөтүп атабыз. Мына, көргүлө, достор, мына, баардыгы менин оюмча ушул өзүбүздүн усталар менен жана Өзбекстандын усталары менен ушу кызматташтык аркылуу чыгарылып сатылып аткан ушундай сөрүлөр баардыгы. Мына, карасаңар, аябай сонун. Мына, но полдору мынандай оймолору бар, атайын өтө кышык жасалган. Мына, түстөрү ар түрдүү. Булар лаклап бер десеңер, лаклап берет экен. Анан мынандай стулдар бар, жакшынакай сөрүлөрдүн. Анан ар түрдүү размерлери бар экен, чоң, кичинекей, мынандай баардыгы ошо жыйнап, баардыгын ушундай жасап берет. Мына, көрүп атасыңар, баардыгы отдельно отдельно мынандай башка башка кылып алып келинген сөрүлөр, ушинтип жасап берет. Мына, операторубуз көрсөтүп койгун. Мына, ушинтип ушулардан тикелеп жасап берет сөрүн. Мына жерде турат упакованный, жаңы. Достор, тааныбагандарга айтып коеюн, бул жер Мадмар Ата. Мына, могу жакта Жалал Абадтын дарбазасы бар. Ушул дарбазадан бир 100-200 метр жүрсөңөр, Мадмар Ата комплекси бар. Ушул жерде эскилер билет, бул жер эскитен мантыкана болгон, наркы тарабы азыр окуу борбор. Анан мына майданында ушундай улуттук эмеректер сатылат. Достор, азыр мен сиздерди качелялар менен тааныштырам. Карагыла, достор, мына, качеля өзгөчө. Мына, жумшак, баарыңыз жыгач болсо, мунуку мынандай мочалка, сидендери бар экен. Анан өзгөчө жасалган, мынандай өзүнүн оймолору дагы башкача, орнаменттер. Анан бул жатат окшойт, жатат экен. Мына, мына жака жатып, диванга окшоп, эки адам бат жатса дагы боло берет. Мунун акчасы 43 000 дейт. Анан бул жерде мындай жыгачтан, бул жерде ошо жыгачтан жасалгандар бар. Мына, көрүп атасыңар, өзгөчө ошо, көрүп атасыңар, мына, крышасы деле пластмассовый. Мыналар мына жыгачтан. Булар ошо 22 000, 23 000, ушундай ар түрдүү баада, ар түрдүү маневрлар бар. Мына, но жаткызылып, кеңири болуп, эки адам жатып эс алса дагы боло берет. Анан жөн эле мынандай жаткызбастан, скамейка болуп, мынандай өзүнчө мындай сылык иштелген, ушундай жасалгандар дагы бар. А мыналар баардыгы азыр мына алып салса, септи жатып, кеңири болуп, эки адам жата турган болуп калат. Достор, эгерде ушундай нерселер ала турган болсоңор, ошо эгер, достор, ушундай нерселер, сөрү, качелялар, ошо качеля дагы мына стол, стулдар керек болсо, Мадмар Атага келип, ушу Пахридинден алып, сурап алсаңар болот, арзандатып алсаңар болот. Биз номерларды жазып коебуз экранга, чалып, сурап, заказ кылып, доставкалары бар экен, доставкаларынан пайдаланып. Алып, эгер рассрочкалар болсо, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Достор, Мадмар ата, Жалал Абад Сузак жолу. Көрүшкөнчө! Сиздер менен мен, Жамыш Турманов, Урманов ТВга катталууну унутпаңыздар.